Эртең менен көздү ачып, суук кабарды уктум да, селп этип бир даалайга муздап катып турдум да. Кыргызымдын шамы өчтү, ор жоготуу азап бул, орду толбойт бир жаралган инсан эле кыламда. Пайгамбардын жолун жолдоп, элге кылып ак кызмат, нур таратып жүрөктөргө, куйкум сөзү кулагыма жаңырат. Жаш дебей, кары дебей алып кетчү өлүм бар, айла да жок, арга да жок, баары ага баш урат. Дүйнөдөгү бүт мусулман өксүп өксүп ыйлады, сиздей инсан татыктуу эмес, жерге сизди кыйбады. Бул ааламдын бүт түйшүгүн мага бер деп алгандай, Чубак ажы өз өмүрүн Жаратканга арнады. Алп аалым, даанышман, бул инсандан айрылдык, Фирдаус бейишинен орун бер деп Жаратканга кайрылдык. Бир биз эмес, бүтүн дүйнө ыйлап турат, жакшы инсанды жаннаттык кыл, Аллах, сага тапшырдык.